Ассалому алейкум, урматтуу көрөрмандар! Биз Ташкенттин перевалындабыз, Коконго жакын жерде. Азыр мен мына Санжар патыр деп аталган ошо нандын даярдалышын, татыр нандын даярдалышын, анан ушул жерде, кайсыл жерде жабылышын көрсөткүм келет. Достор, аябай даамдуу, майлуу нандар. Кел, патырдан жеп ал. Кандай, ден соолук жакшыбы? Эң сонун патыр ошол. Ушул жердеби? Санжар патыр деп коет экен. Негизи патырлардын түрү баардыгы эле көп түргө бөлүнгөн, аттар коюлуп: Акмал патыр, Алишер патыр. Кайсыл уста жасаган болсо, ушул устанын аты коюлган. Мына азыр давай барабыз. Тандырларды көрүп жатасыздар. Оңдогон тандырда бир убакыттын ичинде жаап атат, бышырып атат нанды. Карагыла, муну кокон патыр деп коебуз. Анан кийин муну печеньеге окшогон патыр, печеньеге окшоп укаланып турат, даамы аябай жакшы. Ассалому алейкум, кандайсыз, тынчсызбы? Ой, мына ичкериде даярдап алып чыгып атат, ичкериде даярдап чыгып атат. Аке, сыр болбосо, канча жылдан бери иштейсиз патырчылыкта, ошо нан жапышты? 7 жыл. 7 жыл, ай, молодец! Мына 7 жылдан бери уста эке патырлар жабат экен. Карагыла, аябай өзүнө жараша жакшы өнөр. Бул жерде нукура балдар жабат, эркектер. Газ окшойт, жок, мына жерде чок бар экен, чок бар экен. Ассалому алейкум. Мына жерде пышып тур уже, мына карагыла, үзүп атат, адам батат экен мына. Аябай жакшы. Карагыла, Санжар патыр деп коет. Эң белгилүүсү бул Санжар патыр. Мына отун жагып атат, чөп жагып. Урматтуу достор, кимиңер ушул перевалга келип калсаңар, ушул тоо ашууда ушундай патырлардан жеп көргүлө, үйгө алып кетсеңер деле болот. Мына баардыгы канча сомдон экен, аке? Канча сомдон экен? 10 000 сомдон. Мына Мыналар өзбек акчасын, Өзбекстандын акчасын 12 000 сом и 10 000 сом. Анан 15 000 сом. 15 000. Муну канчадан экен мунусу? Болбойт. Мына канча сом? 14 000. 14 000. Жакшы. Кандай, постоянно келип аласыңбы? Постоянно. Постоянно аласың да, мына. Үйгө, туугандарга. Кошуна. Өтө жакшы. Өтө жакшы. Мына салтка айланганда бул нанды берүү. Ташкентке барып келсең, сөзсүз түрдө ушул нанды алдыңбы, нан алып келдиңби деп сурайт баардыгы. Урматтуу достор, бул Ташкенттин перевалы, Фергана өрөөнү менен Ташкентти байлаган перевал. Ушул жерде көрүп жатасыздар, ушундай өнөрчүлүк өтө кеңири жайылтылган, кеңири өркүндөп, элге кызмат кылып жатышат. Көрүшкөнчө, Урманов ТВда бирге болуңуздар. Жакшы-жакшы видеолорду мен сиздерге берип турам.